Атоми ден соолук жана сулуулукка арналган табигый өндүрүмдөрү менен дүйнө жүзүндө белгилүү болгон түштүк кореялык миллиардер компания. Атоми компаниясынын продукциялары экологиялык жактан эң таза жана эң жогорку сапаттагы, өзүнүн категориясындагы эң төмөнкү баада өндүрүлөт. Түштүк Кореянын адилеттүү сатык боюнча комиссиясынын көрсөткүчтөрүнө ылайык, Химахим акыркы 3 жыл аралыгында өзүндөй даражадагы товарларынын арасында эң эле өтүмдүү товар болуп саналган. Химахим корей элдик медицинасынын жана заманбап биотехнологиялардын негизинде өкмөттүн тапшырыгы менен Түштүк Кореянын илим изилдөө институтунда 8 жылдын ичинде иштелип чыккан. Химахим иммундук, эндокриндик жана нерв системасын калыбына келтирет, кандын тазалануусуна түрткү берет. Айрыкча стресс болгон, оор жумуштарда иштегендерге, кан басымы жогору жана кант диабети менен жабыркаган адамдарга сунушталат. Кореялык табигый кызыл женьшень мээ кыртышын кычкылдандыруу процесстерин стимулдаштырып, чарчоону басат жана ишке болгон жөндөмдүүлүктү жогорулатат. Андан сырткары кандагы кантты түшүрүп, аны менен бирге өттү бошотот. Чыгыш медицинасында бул уникалдуу өсүмдүк жашоонун тамыры деп аталат. Спирулина адамдын организми үчүн өтө баалуу болуп саналат. Өзүнө алмаштыргыс ферменттерди, 200дөн ашык минералдар, витаминдерди жана аминокислоталарды камтыйт. Мындан сырткары өзүнө 700дөн ашуун белокту топтойт. Спирулина нерв жана жүрөк кан тамырлар системасын тынчтандырып, картаюу процессин басаңдатат. Акыл эс тутумду жакшыртуу максатында жана аз кандуулук учурунда сунушталат. Атоми компаниясында булардан сырткары ден соолукка пайдалуу көптөгөн табигый биоактивдүү кошулмалар бар. Омега, пробиотики, чоң кишилерге жана кичинекей балдарга арналган кальцийлер, витаминдер, арыктатуучу каражаттар, муундарга, көзгө арналган, эркектердин жана айымдардын ден соолугун чыңдоо үчүн көптөгөн витаминдик комплекстер чыгарылган. Абсолют 21-кылымдын технологияларынын органикалык косметикасы. Аны даярдоодо косметология илиминин акыркы жетишкендиктери пайдаланылган. Био, нанотехнологиялар менен даярдалып, пептиддик люкс косметикалардын катарын толуктайт. Анын негизи болуп терини нымдаштырып жана жаңырткан, картаюунун процесстерин басаңдаткан жана ошондой эле териге жаркыраган туюм берген чөптөрдүн экстракттары жана олиголептидтер саналат. Абсолют клеткалык деңгээлде таасир берип, терини жаш жана сулуу кылат. Гүлдөрдүн жыпар жытына бай, бетти тазалоочу, күндүн нурунан сактоочу жана башка декоративдик каражаттар бар. Жеке гигиена. Абсолют тизмеги бузулган чачтарды табигый протеиндердин жана аминокислоталардын жардамы менен калыбына келтирет. Тиш тазалоочу пастасы. Прополис табигый антибиотик. Прополис вирустардан жана бактериялардан коргойт. Көк чай иммунитетти көтөрөт жана жагымсыз жыттарды кетирет. Тиш щеткалары бактерияга каршы алтын буусу чачылган өтө ичке кылдары жана ыңгайлуу учтары тиштеги тамактын калдыктарын жана тишти басып калган кирди бүлөлөргө зыян келтирбестен натыйжалуу кетирет жана башка көптөгөн гигиенага колдонулуучу каражаттар бар. Япон ройкасынан супер бышык колготкилер, шымдар, курлар, булгары бут кийимдер, көйнөктөр жана ич кийимдери элдин сүймөнчүлүгүнө ээ. Айымдарга жана эркектерге арналган жогорку сапаттагы кашмирден жана экологиялык жактан таза буладан жасалган кийим кечелерди сунуштайбыз. Үй буюмдары: кийим тазалоочу роликтер, кир жуучу экопорошоктор, дат баспаган темир кыргычтар, үй тазалоого, идиш жууганга арналган майлыктар, губкалар жана медициналык стальдан жасалган идиш аяктар бар. Тамак аштары: табигый жашылчалардан жасалган кесмелери, 100% арабикадан турган кофеси жана башка көптөгөн азыктары бар. Компания өтө тез өсүп, товарларынын түрлөрүн улам жаңылантып, толуктоо менен керектөөчүлөрдүн рыногунун дүйнөлүк чектерин кеңейтүүдө. Атоми сиз үчүн ийгиликке жол көрсөтүүчү боло алат.